Салам, достор! Сиздер менен мен, Мира Жолдошева. Мен бүгүн дагы видео кылып көрсөтүп бермекчимин: Латокенден бекер раздачага кантип туура катталабыз. Ал үчүн видеонун аягына чейин толук түрдө көрүңүздөр. Описанияда ссылканы басканда эле биз ушундай жерге келебиз. Анан кийин бул «Done» деген чыкса, сөзсүз ушу «Done» деген баскычты басышыбыз керек. Эгер жок, жөн эле чыкпай турган болсо, анда «Стартты» басабыз. Биз «Done» баскычын сөзсүз түрдө басабыз дагы, андан ары «Стартты» басып улап кете берсек болот. Достор, эмне кылабыз? Биринчиден, бул жерде бизге берилип аткан бул сүрөттү телефонубузга мына үч чекитти басып, «Сохранить в галерею» кылып алабыз. Андан кийин бул хештегтерди жайгаштырып, биз Твиттерге, өзүбүздүн профилибизге жайгаштырабыз ушул хештегтерди катыштырып. Мен мынтип хештег менен реферальный ссылканы копиялап туруп, «Open Twitter» дегенди басып туруп, ушул жака Твиттерге киргизип алсак болот. Азыркы сүрөт менен хештег, реферальный ссылка кааласак, каалабасак, жөнөкөй эле текст менен киргизүүгө болот. Мынакей, плюс дегенди басабыз, достор. Ушуну басып, галереядан азыркы сохранить эткен сүрөтүбүздү тандайбыз. Мынакей, сүрөтүбүздү тандап, «Что происходит» деген жерге «Вставить» кылып коебуз дагы, бул жерде хештегтерди калтырып, калганын өчүрүп таштайбыз. Мынакей, хештегтин өзүн калтырайын, «End» дегенди өчүрүп таштайын, «Твит» дегенди дагы өчүрүп таштайын. Мынакей, болду. «Твитнуть» дегенди басабыз, профилибизге кетти. Эми биз болду, башка эч нерсе кылбайбыз. Келип туруп «It is done» чекит деген баскычты басабыз. Эми ушул эле сөздү кайра Фейсбугубузга дагы жазууга болот экен. Фейсбугубузга дагы киргизип, профилибизге киргизип коебуз. Мынакей, «Что у вас нового» деген жерден фото тандайбыз. Азыркы эле фотону бул жерге коюп туруп, даяр хештег менен текстибизди, ссылкабызды копиялап келгенибизди бул жерге коебуз дагы, хештегти калтырып, мына сөздөрдү өчүрүп коебуз. Мына, «А» дегенден баштап «Ю»га чейин. Мынакей, «Опубликовать» этип коебуз, достор, өзүбүздүн профилибизге кирет. Андан кийин бул жерге келип, кайра эле «It is done» чекит деген баскычты басабыз. Эми биз Латокен Телеграм каналга катталганбыз. Каттала электер болсо, катталууга болот, сөзсүз түрдө катталыш керек. Ал эми мына азыркы раздача болуп аткан неменин менде аш, мынакей, өчүрдүм, группа толуп кеткендиктен. «It is done» чекитти басабыз, «Follow Twitter» дейт, Твиттерге катталабыз, достор. Ал үчүн мына ссылканы басып эле, «Открыть» дегенди басабыз дагы, Твиттерге катталабыз. Мына, «Follow» дегенди басып коебуз, болду. «It is done» чекитти басабыз кайра эле. Регистрация болуш керек экен. Бул телефонубузга дагы загрузка кылып, приложенияны көчүрүш керек экен жана регистрация болуш керек экен. Буга ссылка аркылуу киребиз дагы, «Васте Digital Coin» деген немени биз мына Play Marketти тандап туруп, телефонубузга жүктөп алабыз. Бул раздача бүткөндөн кийин өчүрүп коюуга болот. Раздача ашып кетсе, ошо 5-10 күн болушу мүмкүн, тез эле бүтөт, ошондуктан. Өчүрбөй сактап турабыз. Муну телефонубузга биринчи орнотуп алалы. Приложение телефонго орнотуу, «Открыть» дегенди басып, регистрация болобуз. Мынакей, сүрөттөрдү мынтип аягына чейин жылдырабыз дагы, жашыл болгон «Регистрация» дегенди басабыз. Бул жерге, достор, никнейм жайгаштырабыз, логин, email жазабыз. Анан, менин оюмча, бул жерде телефон номери окшойт. Паролду неме катыштырып, символ катыштырып, 8ден кем эмес коебуз. Паролду да туура коюп алдык. Цифра, анан илеп белги катыштырып, чоң тамга, кичине тамга менен жаздык. Эми бул жерге «Кыргызстан» дегенди тандайбыз. Бул жерге Кыргызстанды тандап, өзүбүздүн шаарыбызды жазабыз жана бул жерге почтовый индекс жазабыз. Гуглдан карасаңар болот. Андан соң жашылды басып туруп, бул эки жерге галочканы коюп, кайра жашылды басып улантабыз. Эми биз «Логин» дегенди басабыз. Бул жерге жазылган email менен паролубузду жазабыз. Азыр жаздык го регистрация болуп атканда, ошону. Сөзсүз түрдө почтабызга барган СМСтен неме кылыш керек экен, подтвердить жасаш керек экен. Почтабызга киребиз, СМС келет экен, ошону сөзсүз түрдө подтвердить кылыш керек экен. Мынакей, мага келиптир «Registration» деп. Мына ссылканы басып коебуз. Мынакей, достор, логин, паролубузду жазып киргенде эле ушундай болуп кирет. Эми биз Латокенге барып улантабыз, ой, Телеграмга. И басабыз, достор, лайк. Фейсбук Латокендин лайкына лайк басканбыз, Инстаграмына катталганбыз, ошон үчүн дароо эле итиздоне чекитти басып кете беребиз. Андан кийин дагы итиздоне чекитти басабыз. Мындай «Go to Латокен» деп подарочный коробка чыкканда гана биз толук түрдө аткарган болобуз, достор. Бул биздин реферальный ссылкабыз. Бизге азыр эки Вастикоин берилди. Бул канчага барабар, азыр Латокенден көрөбүз. Вастикоин Васо деген Латокенге чыга эле экен ценасы, ошондуктан мен азыр ценасын айта албайм, канча болот экенин. Бул жерде «Мой rewards» деген жерден канча реферал катталып атат, силерге ошол жөнүндө көрсөңөр болот. Каналымдын ссылкасын жана ошондой түрдө описанияга жайгаштырамын. Кирип, ушундай бекер раздачага катышып кое бересиздер, акчасы сөзсүз түрдө түшөт.